көп эле адамдардын айтуусунда, көп эле адамдардын оюнда Темир Салиевди колдошот да. Азыркы премьер министр да жакшы иштеп атат. Мурункуларды жакшы билбей калдым, бабанып жакшы иштеген. Эми чын айтканда Өмүрбек Токтогулович абдан жакшы иштеп келаткан, анан аны кетишти, андан кийинкилер эми ар ким ар кандай, эми точно айтып албаймын. Мен эми политикага деле анча эмне кылбайм, бирок угуп эметкен боюнча Темир Салиев жакшы иштеди деп ойлойм. Эми баардыгы эле жакшы иштеп атат го. Темир Салиев. Сорома Жээнбек. Даже не знаю, не могу ответить. Азыр мен так айта албайм. Себеп дегенде бизде премьер министрдин абдан тез алмашат. Кеп премьер министрде эмес окшойт. Мен ойлоп жатам, бул туруктуу бийлик болгондон кийин ошондо гана премьер министр жакшы иштейт. Система жакшы иштегенде ошондо премьер министр жакшы иштешет. Бабановго дейм. Мына мен байкап калдым да, мына жана машина сатканда, сатып алганда мурун кыйналчу элек да. Анан ошо киши иштеп атканда машина сатып алыш, машина сатыш оңоюраак болуп калды. Бу биринчиден. Экинчиден ысык көл газ алганы барганда ГАИлерди алып койду. Анан бизге баягы жолдон тосуп, баягы улам улам эле бир 60 деген знакты кое койло токтоткондор жоголуп калды да. Ошо жагы болду. Анан Темир Салиев мага жакты иштегени. Бабанов болуш керек, башка эч ким. Баары жакшы иштеди. Эми менин оюм боюнча Темир Салиев жакшы иштеп аткан болгон, мен ошону жакшы эметем бөлөктөргө караганда. Биле албайм жакшы иши, анткени премьер министр жылда эле алмашып атат, жылда эле алмашып атат. Эгемендүү жылга 23 жыл болгонго 27 премьер министр болду. Жомарт Атарбаев. Темир Салиев жакшыраак иштеди го дейм.